талаша. Бул беттеште бир гана беттеш ошондой эле дарбазада Магомед Абдурашитов экинчи катып максимуму болсо толук мүмкүн. Топ менен ээлеп туруп сокун узатты кайрадан Дастан командасынан кайрадан чабу 3-2, бирок кайрадан топ жоготуу. Силва Суарестин узун буттары жардамга келди, чыгарып берилген пас сокту жана Аскарбеков чыгарып берилген пас жана Азамат Аскеров ата топчун күрөшү Кайрат Куанычев кандай гана ар бир топ үчүн Азамат Аскеров топко ээ болду жана чыгарып берилген пас Абдрашитов кандай гана сейф алыскы бурчка Абдужалил уулу алыстан сокку Мухаммед Аскарбеков алыстан сокку жакынкы бурчка жок Аскарбеков өзү кирип барат узатылган сокку Абдрашитов кайрадан эреже узатылган жок Мухаммед Аскарбеков узатылган сокку чыгарып берилген пас Саламат Мамбеталиев узатылган сокку Корея болчу сегизинчи Мухаммед Аскарбеков бирге бир чыгып барат эмнеге топ менен Азамат Исабеков оюнчуну жазгырып өттү чыгарып берилген пас жана эсеп сандар ачылды Азамат Исабеков жана Абдыжалил уулу чыгарып берилген пас Мустафаевдин башкы калысы ышкырыгын жаңыртты жана дароо экинчи эсеп санды ачып койду бул арада кайрадан катага жол берди узатылган сокку жана эсеп 2-0 өзгөрүп отурат 8 киргизип алуу өтө маанилүү узатылган сокку де Оливейра Силва Куанычев Аскарбековтон сокку сокку Абдрашитов кайрадан кошумча сокку эмне Абдыжалил уулу алыстан сокку алыстан сокку Патраков өз командама эмес Патраков балким Патраков бул Ян Патраков мынасага эң бир керектүү учурда Мухаммед Аскарбеков чыгарып берилген пас жана топ колго тийип калды ооба топ колго тийип калды бул пенальти теңелип калышы мүмкүн Аскарбеков сокку жана Панычев Веллингтон узатылган сокку Магомед жолду маалуудабы мына узатылган сокку жана бул катачылык балким Дастан командасына Куанычев Абдыкадыров жана узатылган сокку Абитов эсеп сандарын 2-3 айландырды де Оливейра ким соккун узатат Абитов кастын ышкырыгы жаңырды узатылган сокку Магомед Абдрашитов.